Eğer de bunday nerseler bolgon bolso, bir barıñızdar na начальник отдела начальник отдела лицензирования и регулирования деген бар. Аны менен барын чогу отуруп туруп, тешелүү осолордун бардыгын чакыралы дагы, ошол жерде чечели. Маселе жок. Бардыгын мыйзам чегинде. Ош шаарында транспорт жана коммуникациялар министрлигинин жерде жүрүү жана суу транспорт департаментинин Ош аймактык боюнча башкармалыгы коомдук транспортторго рейд жүргүздү. Анын алкагында шаардагы маршруттук каттамдар текшерилди. Таяр турасы. Таяр турат. Үйдө коюп коесуз. Жок, үйдө эмес, өзү эмеде бул нерсе менен мен өткөзөм да. Кана. Ийилип койма кешим. Өзүм алып барган мескелде жетпей калган экен. Сөзсүз ушундай мыйзам чегинде чара көрүлүш керек ошондо. Эки бирок илбегениңиз үчүн. Жок, жок, илебиз экен. Өзү контрол кылып атпайм мен наоборот. Кана контрол, сиз контрол кылыштан мурун механик экенсиз. Өзүңүздө болуш керек да. Эми сурайт эс. Рейдтин жүрүшүндө жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочуларга түшүндүрүү иштери менен биргеликте протоколдук негизде айыппулдар салынды. Тактап айтсак, шаар ичиндеги 122, 143 жана облус аймагына каттаган каттамдар тескөөгө алынды. Областтык каттамдарды карап атабыз, андан кийин шаардын ичиндеги каттамдарды карап атабыз. Бүгүнкү айыппул салганын себеби информационный табло деп коет, ичинде баягы бүт жүргүнчүлөргө белгилүү болуш үчүн экипировка жабышылыш керек ичинечи. Ошол жабышылбаган мес болсо статья 393 2 менен айыппул салынат. Айыппул 1000 сом болот. Бүгүнкү да толук кандуу деп эле ойлойм, толук кандуу эле аткарып жатабыз. Колдон келишинче айыппул эми түшүндүрмө, буга чейин түшүндүрмө иштерин жүргүзгөнбүз. Осолор чакыртканбыз. Текшерүү учурунда көпчүлүгү департамент талап кылган документтери жок иштеп жатканы маалым болду. Айрым айдоочулар мыйзамга баш ийбей, өз алдынча каттамга чыккандары да бар. Алар да мыйзам чегинде айыпка жыгытылды. Инспектордун айтымында коомдук транспорттун айдоочулары жерде жүрүү жана суу транспорту боюнча маалыматты жүргүнчүлөр үчүн атайын унаасына тагып коюусу абзел. График менен экипировкасына басым жасап атабыз. Коомдук жүргүнчү ташуучулардын ошо эрежелерди бузгандыгына айыппулдар салынып, протоколдор түзүлүп атат. Эми негизинен булар лицензиясы болуш керек, график работа болуш керек, схема маршрута, экипировкалары болуш керек. Ошолорду аткарбай бузган мезгилде гана протоколдор түзүлөт. Мындай рейдтик иш-чаралар Ош шаарында байма-бай уюштурулуп, коомдук транспорттор көзөмөлдөн өтүп турат. Айыпка жыгытуу менен айдоочулардын эсинде маалыматтар жеткирилет. Маселен, бүгүнкү уюштурулган рейдтик иш-чарада 31 протокол жазылып, айдоочуларга анын көчүрмөсү колуна берилди. Эртөштүк Нурбек уулу, 20-канал, Ош облусу.